Салам, Кыргызстан, Россия, Казахстан. Кыскасы баарыңыздарга салам. Биздин 3 плюс каналыбызга кош келдиңиздер. Бул каналда мен сиздерди Түркия, Азия жана Европа ашканасынын эң даамдуу тамактары менен тааныштырмакчымын. Бул видеодо биз бул тарапта пайда болгон тамакты чогуу силер менен бирге жасайбыз. Даярсыздарбы? Анда жасоону баштайбыз. Каналыбызга катталып, лайк басууну унутпаңыздар. Бүгүн сиздер менен чогуу ич аралашма толтурулган картошкаларды даярдайбыз. Алгач картошкаларыбызды даярдап алабыз. Мен 4 картошка колдоном. Бирок сиздер адамдардын санына жараша жана өзүңүздүн ыңгайыңызга жараша каалашыңызча алсаңыз болот. Мен орто өлчөмдөгү 4 картошка колдондум. Дароо арчып баштайбыз. Картошкаларыбыздын баарын арчып алдык. Жана мен кайсынысы дагы да ыңгайлуураак болот деп ар бирин колдонуп көрдүм. Эң ыңгайлуусу биз ашканада колдонгон кадимки кичинекей кашык ыңгайлуу болду. Биринчиден картошкабызды бычак менен экиге бөлүп, андан соң кичинекей кашык менен ортосун оюп алабыз. Өтө четке чейин ойбогонго аракет кылыңыздар, анткени картошкаңыз жараксыз болуп калышы мүмкүн. Калган ойгон картошкаларды алып, картошка пюресин кылып жасап койсоңуздар дагы болот. Мен да дайыма ушундай ыкманы колдоном. Картошкаларыңызды жакшылап кармаңыздар, анткени четтеги сынып кетиши мүмкүн. Ушундай деңгээлде кылганыбыз туура болот, өтө ичке эмес жана өтө жука дагы эмес. Эми плитанын башына өтөбүз. Куруй турган сковородкабызга 1 стакан суюк май куюп алабыз. Май жакшылап ысыгандан соң картошкаларды салабыз. Ушундай кылып. Картошкаларыбыз бир аз кызаргандан соң эле дароо башка тарабына которобуз. Анткени мындан кийин буларды духовкада дагы бышырмакчыбыз. Көрүп турганыңыздардай кызарды, ушунча кызарганы жетиштүү болот. Сковородканы бошоттум. Көрүп турганыңыздардай астында бир аз өлчөмдө гана май калды. Жана ушул эле калган майда, майда кубик тууралган 1 пияз, 1 кызыл жана жашыл болгар калемпирин кууруйбуз. Бир аз куурулгандан соң үстүнө 200-250 грамм фарш кошуп дагы кууруйбуз. Көрүнүп тургандай фаршыбыз куурулду. Фаршыбыз куурулгандан соң үстүнө 1 кичине кашык томат пастасын, 1 кичине кашык мурч, 1 кичине кашык ачуу кызыл калемпир, 1 кичине кашык кызыл калемпир кошуп аралаштырабыз. Бир аз суу кошобуз. Температураны бир аз жогорулатабыз. Бир аз куруп, плитадан чыгарабыз. Эми картошкаларыбызды духовканын идишине салабыз.
Менин бул картошканын бөлөсү тешилип калыпты, бирок бул көйгөй деле жаратпайт. Ушинтип тизип алабыз. Жана ар бир картошканын ичине бир чоң кашыктан даярдап алган ич аралашмабызды салабыз. Жарым стакан суунун ичине бир кичине кашык томат пастасын кошуп эритип даярдап алабыз. Картошкалардын үстүнө бир кичине кашыктан куябыз. Жана духовкабызды 200 градус температурага коюп коебуз. Болжол менен духовкага 10 мүнөттөй коебуз. Духовкада болжол менен 15 мүнөттөй тургандан соң үстүнө бирден бөлүкчөдөн чеддер сырын салабыз. Сырларыбыз жакшылап эригенге чейин духовкада кармайбыз. Көрүп турганыңыздардай духовкадан чыгардым, жөн гана сырларыбыз эригенге чейин гана кармадым. Камерага жакшылап көрсөтөйүн. Чындыгында абдан даам болот, сунуштайм сиздерге. Жанына көк шөптөн коюп кооздодум. Ортосунан бөлүп көрсөтөйүн. Коноктуруңуз болсо, коноктуруңуздарга да жасап берсеңиздер болот. Дал ушундай кылып ичинде көрсөтөйүн. Сиздерди дагы жасап көрүп жактырат деген ойдомун. Чындыгында абдан даамдуу болот. Тамагыңыздар таттуу болсун.